Ош мамлекеттик университетинин 100дөн ашуун студенти кош дипломдук программа менен окуйт. 2025 жылы окуу жайыбыз кош дипломдуу программаларды ийгиликтүү өнүктүрдү. Учурда Орусия, Казакстан жана Кытайдын университеттери менен 22 адистик боюнча активдүү иштеп жатат. Бүгүнкү күндө Ош мамлекеттик университетинде 20дан ашык кош дипломдук программа бар. Ал аркылуу 100дөн ашуун студент билим алууда. Анда студенттер 2 жыл биздин университетте, 2 жыл өнөктөш окуу жайда билим алып, бир учурда эки диплом алышат. Аталган программа 2018 жылдан бери кеңири масштабка чыкты. Орусия, Казакстан жана Кытайдын алдыңкы университеттери менен 32 адистик боюнча келишим түзүлүп, алардын ичинен 22 адистик активдүү иштеп жатат. Биздин 12 магистрант Белгород, Томск жана Орусия элдердин достук университетинде билим алып, эки дипломго ээ болду. 2024, 2025 окуу жылында ОшМУга АКШ, Туркия, Индия, Пакистан, Корея, Жапония, Кытай жана башка өлкөлөрдөн 41 окутуучу келип эмгектенүүдө. Ош мамлекеттик университети — билим жана дүйнө менен байланышкан университет.